Ассалам алейкум, Талас тургундары, амансыздарбы жана ишкерлер! Бүгүнкү чыгарылыш сиздер үчүн өтө маанилүү жана керектүү болот. Андыктан видеону аягына чейин көрүңүздөр. 78, 73 сотыктагы көп квадраттуу помещение арендага берилет, туугандар. Мен азыр баарын кенен тартып берем, дарегине көңүл буруңуздар. Дареги Анарда, билесиздер, мынакей Ленин көчөдө. Анардан киргенде эле Луговая көчө, азыркы Шопоков көчөсү болуп калат. Анардан түштүктү карай киргенде эле ушу Луговой көчө менен мынакей Мира көчөсү, ушу Мира көчөсү менен кесишкенде эле илгерки Союз убагындагы хлебзавод. Бияк бети болсо Фрунзе көчө менен Бердике баатыр көчө мынакей көрүнүп турат. Ошо менен киргенде эле бери көздөй бир 300 метрден кийин мынакей ушул хлебзавод. Ичин баарын тартып берем, туугандар. Бул кандай иш кылсаңыздар да ылайыктуу, тегерегинин баары курчалган. Сиз каалаганчалык квадрат чыгат, жалпы 1000ден ашык квадрат помещениясы менен. Бул жакта өзүнүн трансформатору. Бул жака кандай цех ачсаңыз дагы, мини завод ачсаңыз дагы, баары ылайыктуу, туугандар. Караңыздар, тегерети помещениялары, складтар. Ушу склад издеп жүргөндөр, арендага помещение издеп жүргөндөр, бул видео сиздер үчүн абдан пайдалуу, маанилүү. Пескоблок чыгарганга, кирпич куйганга деги кандай гана иш кылам десеңиз дагы, мынакей шаар ичинде ушунчалык территорияда арендага бериле турган мынакей помещенияларды мен силерге тартып берип жатам. Тегерегинин баары курчалган, мынакей караңыздар, тегерегинин баары складтар. Склад издеп жүргөндөр, бул төмөндөгү номерге чалыңыздар. Сиз каалагандай квадратты бөлүп бере берет. Ээси менен байланышып, өзүңүздөр келишим баада аренда аласыздар. Мен баарын, ар биринин ичин тартып бербей эле коеюн, мынакей сыртынан тартып берип жатам сиздерге. Суу, водопроводдор чыккан. Сиз үчүн өтө ыңгайлуу болот, эгер арендага издеп жүрсөңүз. Шаардын ичинде, жолдору да жакшы, асфальт. Бул помещениянын ичин да мен силерге тартып берип коеюн бир аз. Бул баягы эски хлебзавод, ичинде душтары менен офистери, баардыгы ичинде бар экен. Караңыздар, көп бөлмөлүү. Мынакей бул жак офистери болгон экен. Төр жактагы чоң бөлмөсүн да мен сиздерге бир тартып берип коеюн. Ушул жактардын баарын склад кылып алсаңыздар болот. Бул жактагылар мынакей туалет, душтары да ичинде бар экен. Мынакей чоң бөлмөлөрү. Бияктарды эгер арендага иштетем десеңиздер, иштердин баарын бошотуп, тазалап берет. Мына ушундай, туугандар, кыскача 1000 квадраттан дагы ашык ушундай помещениялар бар. Туугандар, төмөндөгү номерге чаласыздар. Биздин видеого лайк басып, колдоп туруңуздар. Биз сиздер үчүн дагы өтө керектүү, маанилүү болгон Таластагы сатыкка чыгып жаткан тамдар болобу, помещение арендалар болобу, тартып берип, ар дайым чыгарып кызмат кылабыз. Келерки чыгарышка чейин сак саламатта болуңуздар.